23 тарбияланучусу тамакка уланган Батиктеги мектеп-интернат мындан 2 апта мурун гана ишин баштаган. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, ичиткөк белгилери менен окуучулар 9 декабрга караган түнү номер 3-чү балдар ооруканасына жеткирилген. Учурда алардын абалы туруктуу деп бааланууда. 8 декабрда ошо түнкү саат 23:00-дордо тез жардам кызматы аркылуу Бишкек шаардык балдар ооруканасына 23 бала ошо Байтек айылындагы школа интернаттан келип түшкөн. Алар ошо тамактан уулануу диагноз менен жаткырылган. Бардыгына керектүү медициналык жардам уюштурулуп көргөзүлүп, бүгүнкү күндө алардын акыбалы канааттандырарлык. Учурда бул иш боюнча аталган министрликтин алдындагы райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматтары изилдөө ишин баштады. Ага ылайык мектеп жетекчилиги тамакка колдонгон азык-түлүккө уруксат кагаздары алынбаганы аныкталган. Натыйжада протокол түзүлүп, мектеп мүдүрү баштаган бир катар кызматкерлерге айыппул жазылган. Суточные пробы уничтожены, вчерашней еды нету, детей нету, распустили. Они самовольно открылись, работали без нашего разрешения. Допустили запрещенные блюда, айран домашний, и документов на эти продукции не было, которые используются в данный момент. По данным выявленным нарушениям составлены протокола и вынесены постановления на штраф. Ал эми алынган анализдердин жыйынтыгы менен 2-3 күн аралыгында балдардын уулануу себептери так айтылмакчы. Ал эми мектеп жетекчилиги азык-түлүк 2 күн мурун гана алынып келингендигин жана бардыгы медициналык кызматкерлердин көзөмөлүнөн кийин гана жасалганын айтууда. Көчө эртең менен каша жешкен, түштө болсо айран, лагман жешкен балдар. Эки түн андан кийин кечинде болсо гречканан картофельный суп. Биз эми азыр күмөн ар түрдүү болуп атат. Себеп дегенде биз карадык, мисалы үчүн алып келген продукциябыз, ошол эле мисалы үчүн супка кошо турган же болбосо гречкабыз бардыгы көчө же мурдагы күндө алып келген. 1-2 күндүк бул жаңы алып келинип турат. Эми бизде азыр күмөн ар түрдүү болуп атат. Бул маселе боюнча бир катар мамлекеттик органдардагы териштирүү ишин баштады. Билим берүү министрлиги окуя болгон соң мектепке барган. Анда орто билим берүү мекемеси мыйзамсыз окуу процессин уланканы белгилүү болуп чыкты. Министрликтен ошол жеке мектептерге кураторлук кылган адисибиз жеринен барып таанышып келди. Ошол жердеги жүргүзгөн иш-чаралардын жыйынтыгында ал мектеп жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдүн уруксаты жок иштеп жаткандыгы аныкталды. Бишкек шаардык номер 3-чү балдар ооруканасынын дарыгерлери учурда ооруканага түшкөн 23 баланын 90% үйлөрүнө чыгарылганын маалымдайт. Реанимация бөлүмүнөн ашказаны жуулуп, бүт балдарга биринчи медициналык жардам көрсөтүлүп, анан кийин биздин бөлүмгө 16 бала түшкөн түндөксүчү. Бүгүн дагы бир бейтап келип түштү даттануулар менен. Бүт жардамдарыбызды көрсөттүк, дарылоодон кийин абалдар бүт баары стабилдүү болуп калганына байланыштуу. Мына азыр бүт баарын үйүнө чыгарып атабыз. Азыр 3 бала калды, ата энелер келип бүт алып кетишип атат. Кошумчалай кетсек, Кутбилим мектеп-интернаты жеке менчик орто билим берүү мекемеси болуп саналат. Мындан 8 жыл мурда ачылган. Учурда 7-чи класстан 11-чи класска чейин эркек балдарды гана окутуп келет. Азыркы тапта 150 окуучу билим алат. Чулпон Бешилен кызы, Таштык Гөлбаев, Нью-ТВ.